Монун өзүнүн проектисине киргизип туруп, булар законнукуна. Жок, биздики. Кылынат, карабайсың, муну ачып. Эмне, биз келип айтыш керекпиз обязательно. Азыр расмий берип кой, анан эмеде эгер кылбасак, биз өзүбүз анда демонтаж кылып кетебиз. Эмнеге тияк тозулуп калган, жашыл эмес? Асфальт менен түз кылыла деп уже канчадан бери талаптарды коюп атабыз. Буларды кылыш керек жерде, берегоукрепительныйларды. Салгыла штрафты азыр буларга. Күндө жанына туруп, канча киши, канча техника, эмне иш кылдың, эмне бүттү, эмне калды, күндө сурап туруп калды. Могу щит кимдики? БКТСтики. БКТ эмеге келтиргиле да өзүнүн ретине. Септиңер да. Сейилбек. Мына бутап койду. А кандай кыласыңар буну? Газоны. Газон менен себебиз, полив бар. Газон менен себебиз, чтобы было. И эмелерди дагы, анан мыналарды ачтырабыз, заборларды. А могу эмнеге алынган жок? Я. Бул эмнеге турат биякта? Бул тротуар, силер тротуардын жарымынан көбүн кесип салган турасыңар. Эмнеге биякта? Жок, муну менен кошот полный. Мына тротуарыңар. Бул тротуарыңарды, а бияк эмне кошуп алган турасыз самовольно? Бул тротуар ачканга жараша, мына сен мына жакта тротуар бүтүп калды. Могу щит кимдики? БКТСтики. БКТ эмеге келтиргиле да өзүнүн ретине, тартипке келтиргиле. А могуларыңарды эми мен бул жана тротуарыңарды басып жаап атпайбы? Мага эми указание. Бул биздики, департамент, светофор. Департамент. Анан кийин мынакей биякта мына эки киши уже өтө албай калат. Карап чыккыла могу мыйзамдуу болгон. СЗУда деп эметеби буну? КСДОсунда көтөрөбүз. Көтөрүп туруп, могулардын баарын жана капитальный да кылып жибериптир да. Полностью могу эмесин карагыла. Снос. Муниципалитетке бияктарды давайте эмелерди киргизгиле, жанакы нормаларды. Эмене киргизгиле бакта. Мояктын баары сиздики болчу. Кем Калыч. БПСти. Вот здесь до и после фото покажем, как было. А мына этот асфальт, э? Эме калды еще, благоустройство. Я ана ошо азыр могу алмаштырып туруп, анан грунтту. Ким подрядчик? Бас. Бияктабы? Бас жазып. Рамиз Гүлөгна. Мына муну айткыла азыр. Эмнеге карабайсың буну? Бул кече 2 күн болду да салганыбызга. 2 күн болду салганына. Жана тетиякты могу карагыла, булар асфальт менен түз кылыла деп уже канчадан бери талаптарды коюп атабыз. Не успели мы устранить. Я, ким жасады эле? Биз жасадык. А эмнеге не сделали? Жетишпей алдык берет. Жок, силер кайта казасыңар биякта. Жок, мунун өзүнүн алып. Так, айтып бергилечи, кандай кыласыңар? Өзүнүн решеткасы бар мунун, чугунный эмеси. На уровне темелеп отурат, ошол эле коюп коебуз. Түздөйсүңөрбү ошондо? Качан болот? Бүгүн устранить этебиз муну баарын. Давайте, бүгүн кечке чейин бүтүргүлө. А могу эмне кайта тосуп алган? Же силер тостуңарбы? Жок, биз тостуруп койдук, ар жака. А тетиги ким эме тосуп алган? Я. А эмнеге тосуп атат ал? Биз өткөндө ачтык. Эмнеге тияк тозулуп калган, жашыл эмес? Все 15 метр, 15 метр жылдыргыла, алдыргыла. Могуну алдыргыла, эмесин алдыргыла, мындай. Кенен жол ачып бергиле да элге. Жок, бошоткула. А буларчы, булар эмне болду? Силерде биякта немеден канча болуп атат? 15 метр, я. 15 метрге жетпейт. 15 метрге жетпейт. Я. Булар алынат. Качан алынат? Булар азыр ошо машина киргенге могу баары тазалап, азыр срок берген полный. Бул азыр контейнерчи ошондо 10 метр. 10 метр, тияка чейин, контейнерге чейин алынат. Рамиз Гурова. Качан? Бул тапшырма берилди. Өткөндө биз чыкканда бир жума бердик, по-моему. Бир жума берип, уведомленияны бердик эле. Алар Жума айтат, берип, эски уведомление берип, мөөнөтүн койгула да, качан бияк Бангладеш болуп кеткен го булар. Мындай нерселер дагы чыгып. А эме МЧС, келчи бери. Берег. Буларды кылыш керек сен жерде берегоукрепительныйларды. Биз өткөндөн эми Бобик Эгеш менен сүйлөштүк. Мен көп учурда айтып атпайм, жардам бергиле, жардам бергиле депчи. Бирок бир түшүнүк табыш керек да, бул биздин бир ишибиз да. Эртең Кудай сактасын, эме ЧС болсо, буга ким жооп берет? Биз жооп беребизби же силер жооп бересиңер? Берегоукрепительный кыла турган жерлерин давайте биз могу азыр толугу менен бүт. Күчүбүздү жибердик бияк тазалаганга. Жана Оштун немесин кайталанбасын деп. Бирок силер тетиги эмелерди кылып бергиле бизге, берегоукрепительный. Кашайбек Жанышбекович, биздики азыр Кочкорскийдан немеге чейин, Лев Толстойго чейин бүтпөдүкпү, ошону бүтүргөндөн кийин Ленинский администрация тарапынан сунуш берилсе, карайбыз аны. Жок, аренда төлөгөндө бул деген эме да, эме по благоустройству. Булар силер азыр благоустройство кылып атпайсыңарбы? Благоустройство кылып, биякта да благоустройство кыла, дарбазаны алып койгула. Эми болду, биякта деген азыр стихийка болбойт. Баарын алып койдук, тегерек четти тазалап бердик. Ошон үчүн элге да ачып берип койгула. Ана эми атай. Азыр расмий берип кой, анан эмеде эгер кылбасак, биз өзүбүз анда демонтаж кылып кетебиз, э. А так мынакей уже тазаланып кичине. Буларга жардам берип кой, вот эти пни все выкорчевка менен, техникаң менен кыл, момундай жарым жарты бак болбосун. Буларга түшүндүрмө берип кой, газондордон если что, поделись опытом, пусть подскажи, мына ушундай газон жакшы болот. Мына жер тиккен демеңди бияка жазаттырып кой да. Анан тияк зонаны ачып берет, толугу менен ачтырасың. Угуп атасыңбы, мына Өмүрбекчи? Эй, кел бери. Тиякты азыр мына созбой алгыла. Биякты, тетиякты бүт элдер база турган жайлардын баарын ачып бергиле. Анан кооптуу болгон жерлер, аяка сөз жок. Качан бүтүрөсүң могу? Качан, канчага сен, ке, акимге? Чүйдү көчөгөн эле эми советский Акынбаевга кирет эми троллейбустный управление. Азыр могу автобустарга, машинага түшсө эмне болот? Алгыла, болду, бүтүргүлө да биякты дагы. Монун өзүнүн проектисине киргизип туруп ЖКонукуна. Жок, биздики. Кылгыла да, карабайсың мону ачып. Эмне, биз келип айтыш керекпиз обязательно. Жүрчү, депону бир көрүп көр. Мону биринчи. Азыр жумуш кыйла жүрүп атат, бирок навестер жакшы жылышпайт. Но жумуш, жер жумуштарында и берки бордюр, асфальт жумуштары бир аз акырындык менен жумуш жүрүп атат, ошого. Жок, мындай да. Биз толугу менен долбоорду 25-майда бизге өткөрүп бериш керек. Бир күн кеч кылбай туруп 25-майда бериш керек бизге. Ошондо талаптарды коесуңар. Бир да талапты биз азайткан жокпуз, кемиткен жокпуз. Себебин айтып кетейин. Биз бүгүнкү күндө мына коомчулукка да айттык да, троллейбустарды алдык. Бизде 110 троллейбус, 112 троллейбус чыгып аткан. Башагы 140 беле троллейбусубуз бар болчу. Азыр мынакей 120 электробус келет. Келер менен бияка Бишкекке келди дегенден баштап булар иштеш керек. Мына эки троллейбус келди, ой, электробус. Эки электробус азыр эмеден өтүп атат, испытаниядан. Туурабы? Ошол тех испытаниядан өтүп, жанакы кемчиликтерди айтты да силерге. Электробустарда кандай кемчиликтер бар экен. Ошол кемчиликтерди жоюп туруп, аларды дагы бизге убагында коюп бергендей кылыш керексиңер. Мен өзгөчө айтып коеюн, мына биз мына биякта кызматкерлер, мынакей кызматкерлерди дагы, мен өзүмдүн аппарат мэрияны дагы, анан департаменттен дагы кызматкерлерин бияка койгом көзөмөлгө. Күндө эртең менен беришет мага маалымат. Кечээ кечинде беришти, мына саат 2ге чейин иштеди дейби биякта техника, э? Иә. Бетон иштери жүрдү, бул жер фундамент куюлду и подушкалар именно фундаменттин астына. Мына мага мынтип берип атышат. Биринчи станция жумушчулары 52 киши, оборудование: төрт дорожный каток, үч экскаватор, төрт погрузчик, 18 самосвал. Жумуштар эмне кылып атат? Замена грунта, вязка арматуры, установка опалубки, фундамент. Мына күндө менде ушундай маалымат келет. Эгер кайсы жерден маалымат төмөндөй баштаган болсо, анда силердин жоопкерчилигиңер да биякта. Биз кандай тендерге заявкаларды койгон болсок, ошолор аткарылыш керек. Болду да, заман өзгөрүлдү. Анан бирдемкесин ала коюп, бирдемкесине буларды жумшап коюп, анан кийин көз карандысы болбогула да булар. А эмне светофор иштебей атат? Что? Кана, иштеген жок. Эки тиги чоң иштебей атат, маленький рабочий. Иә, светофор эмнеге иштебей? Токтол, токтол. Бир жак иштеп атат, бияк иштеген жок. Негизи канча батат экен бияка мындай карасаң? Ошо 530 батат экен да. Биз аларга эме берип атабыз, экиге эки берип атабыз, биягынан эки, мындайынан эки. Анан жанакындай, Рамиз Григорьевич, өткөндө силер жолугуп атканда складское помещение деп атты, складтарды койсо, андай болбойт. Жок. Бир күн келет, коет, жүгүн алып келет жана сата турганын жаят, сатат, кайта салат, кайта кетет, болду. Эч кандай бияка бир да склад койдурбайсыңар, бир да склад, бир дагы стационарный эме койбогула. Келип жайма базар кылабыз, болду. Эртең менен 9да келет, 5:30да кетишет. Болду. 9да, 5:30. Андан сырткары койбогула. Аларга да шарт түзүп берип атабыз, бирок шарттын дагы эрежеси болуш керек, макулбу?